Мен сөзүмдү бир икаядан баштагым келип турат. Бир икаяда Ибрахим пайгамбарды отко таштап жатышканда, 6 ай чогулган отко таштап жатышканда, ал жерде бир кичинекей чабалекей оозуна кичинекей суу алып келип, ошого таштап өчүрүүгө аракет кылып да. Элестетке, кичинекей чабалекей. Ошондо баягы адамдар: «Эмнеге сен кичинекей, ушул сенин сууң ошол отту өчүрөбү?» — десе, «Мен өчүрбөшүм билем, өчүрбөйт, бирок Жараткандын алдына барганда менин сүйүктүү пайгамбарым Ибрахимди куткарууда эмне кылдың десе, мен өзүмдүн кичине болсо дагы сууму септим, ошонун алдында өз милдетимди аткардым деп айта ала тургандай болоюн», — дейт. Биз дагы, урматтуу жаш достор, студенттер, бул кичине иш менен сиздердин, албетте, билимдүү, илимдүү, ушул бир айлык курста эле мыкты болуп кетет дегенден алыспыз.